Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары, мекендештер! Арзан ундар түшүп атат, оптом дагы, розничный дагы сатылып атат. Бүгүнкү баалары: розничный 1800 сом, ал эми оптовый баасы 1750 сомдон. Ак ундун жогорку сапаттагы биринчи сорт ундары. Бул Ак Ун фирмасын жакшы билесиздер, көп жылдан бери Кыргызстанды ушул жогорку сапаттагы ундар менен тейлеп келет. Буудайы Россиядан келет. Мына, туугандар, дареги Жетигенде ун саткан жерди билесиздер, ушул жерден аласыздар, туугандар. Бүгүн 21-сентябрь 2023-жыл, туугандар. Бул бүгүнкү баа. Эгер баасы көтөрүлүп кете турган болсо, көтөрүлүп кетиши мүмкүн, түшүп кете турган болсо, түшүп кетиши да мүмкүн. Бүгүн ундар кымбат болуп атат, Казакстан ундары, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мынакей, ушул арзан баада ундарды алсаңыздар болот.